Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Парламенттеги тийиштүү комитет билим берүү жана илим министрлигине Каныбек Исаковтун талапкерлигин жактырды. Эми ал жалпы жыйында каралат. Эки зөөкүрдүн кылмышын жашырган милициялар үй камагына чыгып кетти. Адилеттүүлүк кайда? Эки балалуу кызын кудалары сабап оозуна уксус куюп өлтүрүп салды деген ата акыйкаттык издеп кезип жүрөт. Редакциябызга 2 жыл мурун кызынан айрылып, ошондон бери соттошуп, акыйкаттыкка жете албай, эмне кылаар аргасын таппай ыйлап жүргөн 61 жаштагы Медин Темирбеков башбакта. Анын акыркы үмүтү жогорку сотто. Анан элге үнүн жеткирген каналдар менен гезиттерде. Айтымында 2017 жылы октябрь айында Карасуу районунун Мамажан айылында жашап жаткан кызы кайын журту тарабынан сабалып өлтүрүлгөн. 1987 жылы туулган Темирбаева Тунук, 14 жылы 79 жылы туулган Дурус Акимбековко экинчи аял болуп турмушка чыккан. Бирок кызыл камчы күйөөсүнүн 2 күндүн биринде сабоо жеп качып барбаган тууган колу коңшу калбайт. Кайын журтта калган кызын алып кеткени келген кызымды күйөөсү, кайнэжеси, кайнэнеси болуп үчөөлөп сабап эстен танганда оозуна уксус куюп салышкан дейт атасы. Тилден калып шишип кулак укпай оозу күйгөн келинди ооруканага дагы кеч алып келишкен. Бирок ал окуяны кагазга жазып түшүндүргөнгө аракет кылган. 4 күндөн кийин каза болгон. Кызымдын өлүмүнө себепчи болгондорду сотко берсем дагы азыркыга чейин кылмышкерлер жаза албай жатышат дейт чындык издеген ата. Кыз тараптын айтымында окуянын бир нече күбөлөрү бар. Кантип сабалганын кагазга жазып бергенин көргөн медиктер, сабалганда үйүнө качып чыккан кошунасы Нуржан деген аял. Бирок алар сотко чакырылган эмес, суралган эмес. Тескерисинче алардын көрсөтмөлөрү жок кылынган. Анын баарын Кара Суудагы тергөөчү Нуржигит Ташов жок кылып ишти жаап салган. Ал эми Ош шаардык сотунун судьясы Сулайманова келин уксусту өзү ишти кылып, беркилерди актаган чечим чыгарып салган. Кылмыштан кутулуу үчүн баарын акчага сатып алышты деп көзүнө жаш алып, баласын жоготуу деген эмне экенин түшүнбөгөн сотторго алардын акыйкатсыз иштерине кандай арга табарын билбей калгандыгын айтат. Биздин редакция экинчи тараптын дагы үнүн угууга даяр. 2017 жылы 13 октябрь күнү биздике качып барат кыз. Бите жанжал болгондуктан качып барат. Дагы кичине кызын алып барат. Чоң кызы жок болгон үйдө кичине кызын алып барат. Бөбөк 8-9 айлык кызды алып барат. Алып баргандан кийин айтты, мен жашабайм деп бирмен сүйлөшөт. Мейли жашабасаң биз ажыратып келебиз деген. Анан кийин бир апта өткөндөн кийин звонок кылат үйүнөн. Чоң кызы калган да. Звонок кылганда мени алып кет дейт кыз. Мени алып кет дегенде кыз чыдабай алып жөнөйт. Кыз жөнөйт үйдөн. Апасы мен дагы барайын десе, жооп сен мына кызды кичине кызды карап тургун, мага ишене бер деп менин кызым Муша Борзоовдун толковый кыз болгон. Шаардык сот Сулайманова актап койду буларды. Таптаза кылып койду. А сөгүп койгонго камап коет го, эй. Тоогурдан өлүм болуп атат бетте. Бир бетте эки кыз жетим калды. Эки кыз жетим калды. Өлүм болуп атат бетте. Актап койду аппакай калып. Экинчи область сотта аны колдоп койду да. Бетте эч бир чындык жок болуп атат. Мен ишенбейм сотко. Тергөөчүлөргө да ишенбей калдым мен. Мен ишенбей калдым. Адвокаттарга да ишенбей калдым мен. Адвокатым мени мен адвокатым сатылды. Адвокатым кана адвокатым мен адвокатка акча бергенмин мен. Адвокат мен ишти бүтүрүп берем деп акчаны алып жок. Ким аты жөн? Тургунбаев. Не? Көкөн Тургунбаев деген. Ошто. Ошто. Мына уксун көрсүн ошо. Мен акчаны оңой тапкан жокмун. Мен балдардын рызкын кыйып мына сүдөлөнүп келип отурам азыр мен. Эртеге бир айдан кийин 2 жыл болот уже. 2 жыл болот. 2 жыл болуп атат уже. Вот эмне кылыш керек экенин билбейм. Азыр келдим мен булар чечет деп үмүттөмүн. Дагы эле мен закон чечет деп кылганмын. Законго ишенгенмин мен. Мен законго ишенип келгенмин да. Мен законго азыр ишенбей турам. Эми кошунасы мына жазган кылсаар. Кошунасы айтып атат, эгерде мен айта турган болсом, баардыгы камалат өмүр бою түрмөдө калат деп атат. Деп жазылган жазуулары бар, фактылар бар. Мен муну кое бердим. Себеби азыр бул кошунасыны сатып алып,
А бизге тетир жооп берип атат. Бир мунун көрсөтмөлөрү бар. Тергөөдө, тергөөдө кандай көрсөтмө берген? Ушу бардыгы бар дедим. А ким чындык болот деп келдим мен. Билбейм эми. Кандай чечим чыгар булар? Булар себеп буларда балдары бардыр. Буларда кызлары бардыр. Бала сүргөн кыйын экен. Бала менен эч ким. Мына жаракаттар турат күлү. Мына жаракат. Бул жаракаттар чоң болчу. Бул судмедэксперт буларды кишилер берген. Эче буякта сол жагыда мына жаракаттар турат мына жарак. Сол жагыда жаракаттар жалган эмес. Эмнеге? Бул жерде чоң бул көргөнбүз. Балжада көргөнбүз. Кыздар көрсөтүп атат. Мына жаракат мына. Жаракат мул жөн эмес жаракат. А жалган эмес бул жерде. Эч кимдин баласы өлбөсүн. Бүлөт болмогат экен. Мен эле антырпай эле кой. Бул мен кыйналып эмне кылдым бирок чындык бар, Кудай бар бирок мен Кудайга салдым, кыяматта жооп берет булар. Бул кутулуш нерсе эмес. Кудай өтө жаман болот. Бишкектеги Жал Кичи районундагы мушташты жаап жашырууга аракет кылган милицияларды үй камагына чыгарышты. Бул тууралуу 24 кейдж агенттигине 1 май райондук сотунан билдиришти. Маалыматка ылайык, кечээ сот эки шектүүнүн кызмат абалынан пайдаланган санкциясын карап чыккан. Эске салсак, 28 августта Ахунбаев менен Курчатов көчөлөрүнүн кесилишиндеги ярмарка супермаркетинин жанында мушташ болуп, эки жаран катуу сабалган. Анын бири комадан чыкты, экинчисине операция жасалды. Кийин шектүүлөр издөөгө алынып, алар милицияга өздөрү келишкен. Шектүүлөрдү кое берип жиберген кызматкерлерге кылмыш иши козголду. Жогорку кеңештин тармактык комитети билим берүү жана илим министри кызматына Каныбек Исаковдун талапкерлигин жактырды. Аны комитет мүчөлөрүнө бүгүн 9 сентябрда вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова тааныштырды. Исаковду аталган кызматка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев көрсөткөн. Каныбек Исаков 2011 жылдан бери Ош мамлекеттик университетинин ректорунун кызматын аркалап келет. Мен сиздерге өзүбүз күбө болгон үч эле нерсени айтып берейин. Ошмуда Кыргызстан боюнча университеттерден мугалимдердин айлык акысы боюнча эң көп бул Ошмуда. Ата мекендик окуу жайларынын ичинен эң жогорку айлык акы алган бул ошол дал ушул Ошму болду. Экинчиден ачык айкындуулук. Ошмуда студенттер жанагы электрондук Алтынай Сейтбековна өзү айтып өттү, мына автоматташтырды депчи. Ата эне айылда жатып алып четүркүлөп жүрөбү мигрант болуп өзүнүн баласынын же кызынын сабакка катышканын катышпаганын сабактан калса эмне үчүн калганын баа алса канча баа алганын ошонун баарын ошол өзүнүн сайт аркылуу кодду алып мындай уулун сырт жактан болсо да контролдоп тура ала турган жанагы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Биз жана таза коом деп курабыз деп аракет кылып атпайбызбы? Ошол нерсени мындай үлгү катары пайдаланса болот. Экинчиден бизде көп окуу жайларда жанагы өкмөттө акча жок, контрагаз деген шылтоолор көп. Бирок ошол жеке байланыштар аркылуу бул окуу жай соңку мына 2-3 жылдын ичинде эле 5 миллион долларга жакын инвестиция тартты. Мына Конфуций институтунан баштап канча бир канча. Азыр Алмаз Атыбекович айткандай жанагы шаардын инфраструктурасына дагы салым кошулуп, буга чейин мына биз азыр мен буга чейин да депутаттар менен сүйлөштүм. Аида Жекшенбаевна, Евгения Григорьевна дагы ошол өзүнүн бир жакшы ойлорун айтышты. Биз өзүбүз барып күбө болуп келгенбиз. Эми абдан оор тармак. Менимче ушул тармакка биз баарыбыз колдон буттан алып мүмкүн болушунча жардам көрсөтүп өзүбүздүн сунуштарыбызды айтып турсак, бир топ жакшы жакка бурганга болот. Биз ошого ишенебиз, колдоп беребиз. Нарын районунун кеңеш айылындагы контейнер мектепте окуп жаткан окуучулар суук түшкөнчө башка имаратка көчүрүлүп окуусун ошол жактан улантат. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, учурда алар көчүрүлө турган имаратта билим берүү багытына өзгөртүү үчүн акча каралды. Азыр ал жерде оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Ошондой эле жакынкы арада кеңеш айылына жаңы мектепти куруу иштери башталат. Анын долбоордук сметалык документациясы даяр турат. Өкмөттүн маалыматына караганда кеңеш айылындагы мектептин 2 окуу корпусу бар. Анын бирөө авариялык абалда, ал эми экинчисинде балдар окуп жатат.
Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен кеңешме өткөрүп, Ички иштер министрлигине карасантай кызматкерлерден тазалануну тапшырды. Милицияны реформалоо пландары көп жылдардан бери ишке ашпай келет. Кадыр баркынын төмөндүгү жана укук коргоо органдарын башкаруудагы белгилүү бир кризис Ички иштер министрлигинин жетекчилигине милицияны реформалоо боюнча чечкиндүү чараларды көрүүгө дем бериши керек. Бүгүн коомдагы, мамлекеттеги милициянын жүрөк өйүткөн маселелерин токтоосуз чечүү зарылдыгы тууралуу бир диктүү пикирде турат, деди Абылгазиев. Бишкек жылуулук электр борборуна Д, ДГ, Г үлгүсүндөгү көмүрлөрдү алып келүүчү тендердин жеңүүчүсү аныкталды. Бул тууралуу 24 КДЖ агенттигине электрдик станциялар ачык акционердик коомунан билдиришти. Маалыматка ылайык, жылуулук электр борборуна күзгү кышкы жылуулук маалында Контакт Углепром жоопкерчилиги чектелген өнөктөштүк көмүр ташымакчы. Компания 1 миллиард 27,2 миллион сомго 400 миң тонна көмүр алып келип берүүгө даяр. Көмүрдү ташып келүү графиги 2020 жылдын мартына чейин эсептелген. Биринчи партия сентябрда келет деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары ушул жумада ДСШ үлгүсүндөгү көмүрдү алып келүүгө кайра тендер жарыяланат. Өкмөт башчынын келини жана эргени коомдук фондунун башчысы Таалайгүл Сабырбекова сотко кайрылып, депутат Евгения Строкованы жалган маалымат тараткандыгы үчүн жарандык жоопко тартууну талап кылды. Бул тууралуу депутат 24 КДЖ агенттигине билдирди. Айтымында Таалайгүл Сабырбекова миллион сом жана расмий түрдө кечирим сурашын талап кылууда. Депутат Евгения Строкованын ар бир айткандарын жокко чыгаруусун суранам деп айтылат эргени фондунун башчысынын кайрылуусун. Эске салсак, жогорку кеңештин отурумунда депутат Евгения Строкова Азиз Батукаевдин иши боюнча дарыгерлердин митингке чыгышынын артында Таалайгүл Сабырбекова турушу мүмкүн деп билдирген. Энени сыйлайлы, эне ыйык деген сөздөр ар учурда айтылып жатат. Тилекке каршы бул сөздүн маанисин айрым жарандар түшүнө беришпейт. Төрөп, ак сүтүн эмизип, эрезеге жеткирген кыздарды 80 жаштагы куландан соо энесин оорулуу деп психикалык больницага жаткырып, иттин баласындай кордогон окуяны мыйзам нуру коррупцияга каршы күрөшүү коомдук бирикмесинин юристтерине Букатча Төрөева эне сыздап өзү айтып берген. Букатча эненин 5 кыз 1 уулу бар. Ал башынан өткөн тагдырын айтып отурса, көз алдыңа өзүнчө эле трагедиялуу кино тартылат. Болгондо дагы бөтөн бирүү эмес. Ал печтеп өстүргөн перзенттеринин кордук көргөнү сейрек кездешүү үчүн мыкаачылык эмеспи? Жакамдан шундай кармады дагы. Жакшы мынау пол эмес да чемун. Чемуттун үстүндө эки да төшөк бар экен. Эки төшөккө жаткырды дагы, жатып калдым. Кайсы жаным бар? Мына шундай кыганда жатып калдым. Айгүл Мурзабаева шундай көкүрөгүмө минип алып, 3 мәрте мына шундай кылып башымдан, мына шундай кылып сени кайсы жинди тууду деп 3 мәрте төшөк менен жерге урганда баштарым айланып, оромолдорум түшүп, баштарым, чачтарым сапсайып жатып калдым. Төбөмдө кызым уулган турат. Уулгандан жардам сурадым. Шундай кызым десем, кызым болсо тиштерин кычыратып пешенеме 3 мәрте шундай кылып уруп алды. Жардам бербей, сени кайсы жинди тууду деп бул кызыма 3 мәрте пешенеме ургандан кийин. Мындай зулумдукка Букатча эне дүнүйө мүлктөн улам туушугат. Букатча Төрөеванын атына Баткен облусунун Кызылкыя шаарында 2 үй катталуу болот. Эненин эң кенже баласы болгондуктан үйдүн мураскери ошол болмок. Бирок ичинде арам ою бар кыздары соо энесин оорулуу деп жиндиканага жаткырып, анын үй мүлкүн тартып алууга аракет жасашат. Мен албаймын деди. Десе 60 миң берем деди. Мурзабаева Айнура 60 миң берем. Десе шундай күлүп жүгөрдү баягы бала. Анан бас деди дагы башка кабинетке кирип кетти. Анан бергенин көрбөдүм. Бирок 60 миң берем дегенде күр башка кабинетке деп алып кирип кетти. Алып киргенден кийин анан чыгышты. Чыккандан кийин Мурзабаева Айнура айтты. Дело ачылды деди. Мурзабаева улканга айтты. Анан эмесе жаткырабыз деди. Анан бир маалда биринчи палатканы алып келди. Ой эркекке жиндилер алмашып жатат. Биринин үстүгө уколду, асмак уколду бергенден кийин эсиден таанат экен дагы баягынын биринин үстүгө бирин жаткырып коет экен. Анан бит да гана неме бош экен.
кроват бош экен. Шундай оң путум менен кирдим дагы. Э Алла дедим. Ушул жерде менин күнөм жок дедим. Мен энемин дедим. Алты баланы тарбиялап чукун көтүшүп болдум бу дедим. Мени ушул жерден нур менен алып чыгып кет Алла дедим. Ушул кыздарга ыйман келсин дедим да. Эгерде Букатча эненин бир туугандары болбогондо, балким өз перзенттери энесин эвак эле өлтүрүп коюшмак. Анткени алар арачага түшүп, энени бир өлүмдөн араң алып калышат. Жакшылыктан үмүтү үзүлгөн Букатча эне акыр аягы каарылар үйүнө барып, калган өмүрүн өткөрмөкчү болот. Анан Анипа күтүп үйгө апарып, эже деди, каарылар үйгө жөнөтпөйбүз деди. Биз апа кылып алабыз деди. Бизде жашайсы деди. Деп үкөмөм Анипа келини мен шундай дегенден кийин. Жок, мен каарылар үйгө барам десем, Жамир деди, каарылар үйгө эм жоонок кылып деди, алып барып деди, өлтүрөт деди. Десе, өлүмдү көрөйүн каарылар үйгө. Деген жана күйөө балаңыз бар. Чыргабаева Жамир. Бул Чыргабаева Жамир эм өзү криминал. Булар уурдайт, баары жокту. Чыргабаева кайсы бир жылы Чыргабаева Нурбек. Тутулган ошо аэропортудо миллион пулду тутуп. Булар сондой да миллион пулду тутуп, анан камалган. Камалып, жеңилдик болсун деп жинжиканага жаткырган. Билбейм, азыр жинжиканадан нарып чыгарганбы, чыгарган эмеспи. Булар машындайлар менен башыгат. Бул эненин татаал тагдырын угуп, мыйзам нуру коррупцияга каршы күрөшүү коомдук бирикмесинин юристи Динара Медетбекова Букатчай эженин муңун жеринен уккан. Ал үй мүлкү жана башка талаш маселелерде психикалык оорулуу деген жалган жасалма документ маанилүү роль ойноп калгандыгына кейит. Ал Букатча эненин үй мүлкүн дал ошол психикалык документ аркылуу мыйзамсыз тартып алуу аракети болгонун бышыктайт. Көп адамдар келип, биз эч кандай оорукчан эмес болчубуз, анан кандайдыр бир деңгээлде баягы бирөө менен соттошот, же бир нерсе талашышат. Ошол талаштардын жыйынтыгында келип туруп, анан ошол психологиялык экспертизанын корутундусу чыгып, оорубу деп чыгып, анан ушул ооруканага жатып калышат да. Мындай учурлар өтө көп. Биздин мыйзам нуру коррупцияга каршы күрөшүү коомдук бирикмесине өтө көп арыз менен кайрылып атышат биздин жарандар. Каарманыбыз Букатча эне укугу бузулуп жаткандыгын айтып, эчен жолу тартип сакчыларына кайрылган, бирок алардан майнап чыкпаган соң аталган коомдун юристтеринен кеңеш сураган. Ал эми юрист Медетова болсо, энеге мыйзамдуу жардамдар берилэрин убада кылды. Өзгөндө киши колдуу болгон аялдын үйүнөн 200 миң сомдон ашык акча табылды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Маалыматка ылайык, 2019 жылдын 7 сентябрь күнү Өзгөн районунун Мырзаке айылынын 71 жаштагы тургунунун киши колдуу болгон сөөгү өз үйүнөн табылган. Милиция үй жарым жартылай күйгөндүгүн жана аялдын далысына 9 ирет учтуу буюм менен соккурулгандыгын аныкташкан. Бул окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тийиштүү экспертизалык иш аракеттерин жасашты. Кылмыш фактысы Жазык кодексинин адам өлтүрүү беренеси менен сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Киши колдуу болгон аял киши сыныкчы табып болгон. Ага көп адамдар келип кетип жүргөндүктөн милиция ар тараптуу версиялардын үстүнөн иш алып барып жаткандыгы белгилүү болду. Кылмыштын бетин ачуу боюнча тажрыйбалуу адистерден куралган атайын ыкчам тергөө тобу иштеп жатат. Жеңичинин бүткөрчү иши үчүн пара катары автоуна алды деп шектелген Ысык Көл облусунун Каракол шаардык архитектура башкармалыгынын жетекчиси кармалды. Финансы полиция тараткан маалыматка ылайык, БМ аттуу жаран арыз менен кайрылган. Ал жер тилкесин каттоо үчүн шектүү ВАЗ унаасын пара катары алып, жерди каттабай же автоунааны дагы артка кайтарбай койгондугун айтып чара көрүүнү суранган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазык кодексинин пара алуу беренеси менен катталды. Сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында Каракол шаардык архитектура башкармалыгынын жетекчиси автоунааны алгандыгы аныкталган. Ага пара катары берилген унаа атайын токтотуучу жайга киргизилген.
Сокулукта жаңы жер жалпы дарыгерлер практикалоо борборунун директору Медет Бостаев арыз жазып кызматтан кетти. Анын бул кадамын айрымдар өз атасынан төрөгөн 14 жаштагы кыздын окуясы менен байланыштырып жатышат. Бирок Медетбек Бостоев аймактык кабарчыга аталган окуянын негизинде эмес, өз каалоосу менен кеткендигин билдирди. Ал жаңы жер жалпы дарыгерлер практикалоо борборунда 1990 жылдан бери иштеп келе жаткан. Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу жаңы пахта айыл аймагында 14 жаштагы кыз өз атасынан төрөп баланы туугандарына беришти. Жаңы пахта айыл өкмөтүнүн маалыматына караганда бул үй бүлө Тажикстандан Сокулукка 2010 жылы көчүп келишкен. Дыйканчылык менен алектенишет, мал чарбасы бар, эл катары жашашат. Бул кызы улуусу. Андан кийин эки кыз, эки уулу бар. Үлгүлүү үй бүлө болчу. Элдин баары шок болуп таң калып жатышат. Үй бүлөнүн мүчөлөрү Кыргызстандын жарандыгын алып, бизде каттоо калынган деп билдиришти айыл өкмөттөн. Сокулук райондук мамлекеттик администрациясы учурда ымыркай жана аны багып алган эне ооруканада жатканын, бала 2 ай мурун төрөлгөнүн жана анын абалы жакшы экендигин билдиришти. Ош шаарында жаңы төрөлгөн ымыркайды балдар үйүнүн алдына таштап кетишти. Бул маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тастыктады. Кечээ 8-сентябрь күнү түнкү саат 3:55 Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Акбура милиция бөлмөсүндө Тамара Токтомометова Ош шаарынын спорт көчөсүндөгү номер 1-Алтын Уя үй бүлөлүк балдар үйүнүн эшигинин алдына жаңы төрөлгөн ымыркайды таштап кетишкендигин кабарлаган. Акбура милиция бөлүмчөсүнүн ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барган жана аталган факты Жазык кодексинин 150-беренесинин 1-бөлүмүнүн коркунучта калтыруунун негизинде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Алгачкы текшерүү иштеринин жүрүшүндө ымыркайдын киндиги үй бүлөлүк шартта кесилгендиги белгилүү болду. Анын ата-энесин аныктоо максатында атайын тапшырмалар жана багыттамалар берилди. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.